Ушундай сонун болгон футболкаларыбызды болгону 150 сомдон акция кылып койдук. Булар 1 жаштан 8-9 жашка чейинки балдар, кыздарга түшөт. Карагыла, алып койгула, кийинки жылы деле кие берет, болбосо үйдө кышта деле үйдүн ичинде кийет, садиктерде кийет балдар. Азыр акция болуп атканда кийинки жылга дагы сразу алып койгула. 250, 300дөн сатылган футболкалар болчу. Азыр мына сезон кетип, билесиңер, ошого акция кылып койдук, тазалоо максатында гана. Бул жакта дагы футболкалардын түрлөрү бар, тазараагы, жакшыраагы десеңер, жакшылары дагы бар. Мынакей мыналар. Булар канчадан эле буларыңыз? 450. Булар 450, шортасы менен, как раз садикке десеңер балдарыңарга. Караганда, ушундай сонун болгон шорталары менен садикке алып берсеңер болот. Мынакей, булар оригинал Пекин, Пекин, жакшы десеңер. Анан мектепке мындай маечкалар бар, биринчи класстан алтынчы класска чейин. Булар дагы оригинал. Булардын баасы 750 сомдон башталып, мына маечкалар 650, 700дөн размерине карап. Андан кийинки булар деле ошондой 700, 800дөн. Мына мектепке жемперлер бар. Бул дагы биринчи класстан бешинчи, алтынчы класска чейин түшөт. Буга кошуп, мисалы, балаңарга комплект мындай шымды алсаңар болот. Кааласаңар, келип кийип, кийгизип көрүп балаңарга, болбосо онлайн деле доставка менен жөнөтөбүз. Карагыла, белдери резина, бул жери түймө болгону менен резина, ремендин деле кереги жок. Бул мына шымдарыңыз канчадан? 850 сомдон. Булар дагы, карагыла, материалы да өтө калың эмес, өтө жука эмес, жакшы материалда. Булар дагы биринчи класстан бешинчи, алтынчы класска чейин бар экен. Расцветкалары как раз жемпер, маечкалар менен комплект кылып алып кетсеңер болот, футболкаларды кошуп. Биздин адрес кайсыл жерде десеңер, Кара Суу базары, Жайма ряд, экинчи дарбазадан киргенде эле мындай төшөк пөшөктөр саткан бешинчи ряд бар. Ошонун арасында, ушул жерде детский кийимдердин түрлөрүн сатабыз. Ушу жайкы мыналарды акция кылып койдук. Карагыла, булар дагы садикке кийгенге вообще сонун. Канча буларыңыз? 700дөн. Ушундай шортасы менен алып койсоңор болот. Анан кийин жайда деле, болбосо Ошто квартирада деле кийет го дейм. Футболка, шорт, жемперлерди кийбейт. Оригинал жакшылап футболкаларыбыз дагы бар. Издесеңер, кыздарыбызга ушундай лосиналар бар. Карагыла, анан балдарга мындай шым, шортиктер бар дагы. Эми жайкыга мындан бияка күзгү товарларды да чыгарабыз. Азыр эми жайкы немелерди акция кылып атабыз. Мына шортиктериңиз эми акциядабы? Булар анын болгону 150 сом. Эгер ушул местого келип алам десеңер, местого келип алгандар үчүн болгону 100 сомдон. Карагыла, кааласаңар, үйдө алып отуруп сатам дегендер үчүн дагы арзан баада болот. Мына футболка, шортиктер акцияда. Ал үйдө отуруп байерлик кылгандар үчүн ушундай акцияда товарларды алып койгула, эртең сатасыңар. Мына кыздарга дагы неме бар, ак колготкилер бар. Буларыңыз канчадан? 200, 250дөн. Как раз күзгө калыңыраак. Карагыла, материал өтө жука эмес, ноябрга чейин кие бере турган колготкилер, түрлөрү бар. Келе бересиңер ол жака. Можно апарып коет, без проблем. Мынакей номерлерибиз, байланышкыла. Туура чыгышып коесуң. Мынакей мындай, бул биздин рядты көрсөтүп коеюн. Экинчи дарбазадан киргенде бешинчи ряд, төшөк пөшөк саткан жерде ушундай детский контейнер.